Өзөгүндө ойногон кыргыз жаны, жүрөгүндө ойногон кыргыз каны, төрөлгөндө оозанган Манас менен, айтып элдин ортого салам менен. Ассалому алейкум, кыргыз эл, арбаңыздар. Кызыл тил көркүмүндай кең, кыйындык сынаксындай экен. Ак тилден салам айтабыз, адамзаттан. Гүлдөп кар жааса да, отурду угуп калыңдыр. Саякбай Манасчы айтып тилдер. Ичкерче белгисиз жаңылыктардан эч ким аны укпаптыр, илгертей бирөө айтканы. Гуманизм, айкөлдүк, кечиримдүүлүк. Эл журттун ажырамыс бүтүндүгү, бир жакадан баш, бир кол жеңген, кол чаңагы, ички биримдиги. Улут аралык ынтымак, достук, кызматташтык. Улуттук ар намыс жана акылдуу эл. Араз менен алыскы билим аркылуу умтулуу, табият менен таттуу мамиледе болуу. Кыргыз мамлекетин чыңдоо жана аны көздүн карегиндей сактоо. Аны Манас, Манас, Манас! Улутум Кыргыз, кыргыз, кыргыз! Ураның Манас, Манас, Манас! Батырлардын өлүмү, эр сыргак баатырдын өлүмү, көпчүлүктүн өзүн айтып берейин. Кече кайда жатып өлгөндө, каңгайлардын чоң көңүр, карыга тулуң бугур, Алмамбетке жетерди, Сараланын үстүнөн көмө коюп кетерди, Кыдыр ата карабай, кылча жанын аябай, кара калпак ыргагы, Кабыламан ыргагы, акапталынан калчага кайра тартып жетеме, кайнаган калмак ичинен тоолой кылып калчага, томолотуп өттеме, ат үстүнөн Коңурбай учуп кетти барбайып, аттан калча түшкөн соң алдындагы калкара кызыл капталдан кылжол кылт этип буйтап качкыча, ошондо чылбырына тийди торуй. Казылып жаткан калыңыр алтын казган кен экен, опурталдуу жер экен, жалгыз ат баспас жаман жол, жаман жолго түшкөндө, а ошондо араң өлгүр Көкчөбич, ошондо мүдүрүлүп кеткениң. Башында болот туулгасын жети билип алгыча, башынан кие салгыча, тиктегенден тартпаган, көздөгөндөн кайтпаган кызыл кийип көк мерген, ошондо 21де сыргактын, ошондо так жекеге бир койдуңур. Жетим, Бухарда сайран куруп, кутуруп жүргөн экенсиң да. Мен кандайча жетим экенмин? Жетим экенин түшүндүрүп берчи, Серсаян. Чоңоюп жүрсөң, эр жетип берейин, эр Манас атамдай болуп. Бухардагы бир Серсаян. Бул Бухардагы бир Серсаян. Жетим, чоңоюп турсуң.